Ассалам алейкум, Караколдун жаштары! Мына момундай офис ачтык. Драма театрдын артындагы, драма театрдын артындагы мурунку «Калинка» деген кафе жыгачтан салынган. Ким муктаж болсо, ким керек, кимге керек болсо, ким таба албай атса, ушул жактан дары дармектерди берип атабыз: гепарин, аскорбиновая кислота. Только врачтын назначениясы менен, анан элге жетсин деп. Ал 1 граммдан сорулат, сайылат. 1 грамм сордуруп берип, шприцке 1 граммдан беребиз. Кайра кечкисин, эртең менен кечкисин сайдырыш керек болсо, кайра келип алса болот. Ошентип элге жеткирип, бирден соруп, шприцке сордуруп бербесек, элдин баарына жеткире албайт экенбиз да. Ошондуктан кимге керек болсо, келип алсаңыздар болот, только врачтын назначениясы менен. Ким, наоборот, жардам кылам десе, ошол жака дары дармек таштап кетсеңер да болот. Кимде лишний гепарин бар болсо же башка дары дармектер бар болсо. Мына ушул жерге келип алсаңыздар болот. Гепарин, э? Гепарин керек болот.